Мен дүйнөнүн баланын көзү менен карайм. Ошондо бардык нерсе өз нугунда жана жеңил өтүп, ойлогон ой максатыбызга жетүүгө жакшы шарт, мүмкүнчүлүк түзүлөт деп биздин ушул залкар акындарыбыздын бири маркум Чынай Турсунбеков айтып өткөн жөнү бар. Учурда 15 марттан тарта 15 майга чейинки аралыкта Чынбай Турсунбеков атындагы атайы фонд, Чынбай Турсунбеков атындагы атайы адабий сыйлыкты тапшыруу үчүн жалпы коомчулукка сынак жарыяланды. Анда бизге келген кадырлуу меймандарыбыз, конокторубуз бул боло турган сынак боюнча жалпылап толук маалымат берүү үчүн келген атайы меймандарыбыз бар. Анда тааныштыра кетсек. Ооба, бүгүнкү маек жалпы эле ыр сүйүүчүлөр үчүн, калем кармаган акындар үчүн дагы өзгөчө бир жакшы маалымат болуш керек деп айтсак жаңылышпайбыз. Андыктан экран алдына жакыныраак келиңиздер дагы кызыктуу маалыматты, кызыктуу берүүнү өткөрүп жибербеңиздер. Ал эми келген коноктор менен мен тааныштырып өтө турган болсом, адабий серепчи акын Болотбек Таштаналиев, ошондой эле Чынбай Турсунбеков атындагы фонддун өкүлү Нурулан Абдыгулуулу бүгүн бизде конокто. Саламатсыздарбы? Кутмандаңыздар менен. Чындыгын адабият сүйүүчүлөр үчүн, акындар үчүн бир жакшы стимул болуп атат. Акыркы жаңылышпасак бир 2-3 жыл аралыгында өтүп жатат иш чара. Анан ушул өтө турган иш чара тууралуу айтып өтсөк, 15 мартта старт берилди, башталды. 15 күн убакыт өтүп алган экен. Иш чараны жалпылап айтып өтөлү. Кутман таңыздар менен урматтуу көрүүчүлөр, алгач сөздү баштоодон мурун жалпы көрүүчүлөрдү ушу кирип келген Рамазан айы менен куттуктап, орозоңуздар кабыл болсун демекчибиз. Эми Чынбай Турсунбеков атындагы фонд жөнүндө алгач кыскача сөз кыла кетсек, көрүүчүлөргө баягы маалымат беретинди айтып өтөлүк. Бул фонд 2020-жылы 15-октябрда түзүлгөн. Өзүңүздөр билесиздер, ошол 20-жылы биздин мамлекет үчүн, өлкө үчүн аябай мындай оор жылдардан болгон, көптөгөн чыгаан инсандарыбыз кош айтышып кеткен. Анын арасында дагы ошо Чынбай акынчы да биз менен кош айтышып кеткен. Ошол жылы Чынбай акыныч 60 жашка толмок. Ошо 60 жаш юбилейин дагы поэзия жаатында инсандарды чогултуп, бир адабий кече катары өткөрсөмбү деген үмүт тилеги бар эле. Бирок тилекке каршы ошол 4-чү ырлар жыйнагын дагы даярдап келаткан, бирок тилекке каршы ал иш орундалбай калды. Анан ошол жылы үй бүлөсү, жубайы Нуржан Дәүлөтбековна, уул кыздары үй бүлөсү менен кеңешип отуруп, анан ошол фонд түптөлгөн экен. Андан бери фонд 2 жылдан ашык убакыт өттү. Мындай поэзия жаатында, адабий чөйрөсүндө көптөгөн жакшы бир алгылыктуу иш чараларды өткөрүп келатат. Алгач ошол түзүлгөндөн кийин негизи фонд 3 багытта түзүлгөн. Бул биринчи багыты Чынбай акынчы өзү бала кезинен ошо мектептен бери ыр жазып, ошол поэзияга жакын болгондуктан поэзия жаатындагы жаш акындарды колдоо максатында ошол биринчи багыты иш алып бармак. Экинчи багыты бул Чынбай акынчы өзү да илимге, илимпоз катары 28 жашында ошол филология илимдеринин кандидаттыгын жактаган экен. Ошол бир илимде жаңы ачылыштарды, изилдөөлөрдү жасап жүргөн жаш ошо илимпоздорду да колдоо иретинде экинчи багыт болчу. Үчүнчү багыт болсо, эми Чынбай акынчы дагы ошол Түркияда жүргөндө Азаттыктын корреспонденти болуп иштеген экен. Анан журналистика багытында дагы ошол жаш журналисттерге дагы бир колдоо иретинде ошол негизги 3 багытты максаттарды калап иш алып барып бирок эми бул 2 жылдын жүзүндө баягы фонд жаш болгондуктан биринчи алгач ошол поэзия жаатында иш алып барып жаш акындар менен жалпы республика боюнча иш жүргүзүп келатат. 2021-жылы өзүңүздөргө маалым болгондой жалпы республикалык деңгээлде Жаш толкун 2021 деген поэзия сынагын жарыялаганбыз. Бул жаз айында, ошо март айларында жарыяланган болчу. Жалпы бир 300-дөй республиканын ар аймактарынан катышуучулар катышкан болчу, өзлөрүнүн арыздарын жиберген. Ал арыздарды баягы уюштуруу топ комитети карап чыгып, жете 125 бир 130-тай катышуучулардын арызы жобого ылайык келип, калыс тартоону жөнөтүлгөн болчу. Анан калыс тартоонун чечими менен 20 финалист тандалып алынган. Бул 20 финалист жай айында ошо кереметтүү Ысык Көлдүн жээгиндеги Акын Ысык Көл пансионатынын базасында 2-этап финалдык турга өтүшкөн болчу.
Экинчи этапта ошол жерден эле дагы биздин калыс 5 топтон 5 адамдан түзүлгөн калыс тартобу бар. Ошол калыс тартобу менен иргелеп отуруп 20 финалисттин арасынан ошол Чынбайтур Успеков атындагы адабий сыйлыктын лауреаты жеңүүчү аныкталган. Ал жылы Бердибек Жаңгырчиев деген жаш акыныбыз жеңүүчү болгон, лауреат болгон. Эң сонун негизинен ошо жаңы бир долбоор же болбосо жаңы бир иш-чараны баштап жатканда мындай элдин колдоосу ушундай арзып кеткенин бүтө бир жакшы стимул берсе керек силерге деле. Ооба, биринчи жылы 300 акын. Ооба, элдин колдоосу болгон. Бул жерден эң негизгиси бул Кыргыз Республикасынын Улуттук Жазуучулар Союзу менен биргеликте Жазуучулар Союзунун колдоосу менен иш-чара өткөн. Анан ошол жаш акындар баягы бири-бирине маалымат берип бөлүшүп атып, мен калп айтпасам, биздин негизи республиканын ар тарабынан келди катышуучулар. Жада калса чет жакта жүргөн биздин мекендештерибиз, алар дагы баягы өзлөрүн катышсак болобу дегендей тарзде сунуштарын айтып, мындай кызыгуу аябай көп болгон да. Ошо анан төбөс көрүнүп калган акындар катышып атса, биринчи жылы Бердибек Жаңгырчиев жеңип жатат, андан кийин Нургуз эжелери алып жатса, мындай бир колдоо жакшы болду акындар тарабынан. Колдоо жакшы болду. Бул жерде конкурстун баягы экинчи этабында Кысык Көлдүн жээгинде өткөндө биз катышуучуларды гана чакырбастан, ал жерде биздин улуу муундагы акын жазуучу агайларыбыз, эжелерибиз дагы конок катары чакырылган болчу. Бул жерде жакшы аянтча түзүлгөн жаш жетилип келаткан акындар менен улуу муундагы акындардын ортосунда баягы пикир алмашуу, бири бири менен тажрыйба бөлүшүү. Ал жерде жаш акындар өзлөрүнүн чыгармаларын баягы элге тартуулоо менен чектелбестен, улуу муундагы акындар дагы өзлөрүнүн чыгармаларын ошо ушундай берилүү менен аткарып, ырларын окуп берип, жаш акындарга мастер-класстар өткөрүлгөн болчу ал жерде. Биздин кыргыз эл акыны ошо Чынбай Акынчытын досу Кожокелди Култегин агай өзүнүн мастер-классын өткөрүп берген. Назым Мендебайыров агайлар ошол элге чыгып кантип сүйлөш керек, ораторский искусство сыяктуу ушундай темаларда мастер-класстар өтүп, жакшы бир салтанаттуу иш-чаралар менен коштолгон да. Абдан сонунан айтып калбадыңызбы, фонд боюнча жалпысынан 3 багытта түзүлгөн негизи, бирок бүгүнкү күндө поэзияга көбүрөөк басым жасап атабыз деп. Демек алдыда дагы жакшы бир пландарды күтсөк болот экен да, ошол эле илимий багытта, ошол эле журналистика багытында. Алдыда дагы кудай буюрса эми пландарыбыз көп. Фонд эми жогоруда айтып өттүм, ошо 2 жыл 2 жарым жылдын гана жүзү болду түзүлгөнүнө. Кудай буюрса келечекте пландарыбыз бар, ошол илимий багытта, журналистика багытта. Мынакей Болот агай дагы кененирээк айтып берет, ошо адабий сын тарабынын жаатында дагы бир жакшы бир алгылт иш-чараларды алып барабыз деген ойдобуз. Эң сонун Болот агай, ал эми сиз өзүңүз акын катары, адабий серепчи катары жалпы жолунан бул иш-чара өтүп баштагандан бери катышып жүрөсүздөр, анан кандай баа бересиздер негизи иш-чарага, кандай деңгээлде өтүп атат? Менимче бул башталыш жакшы башталыш болуп калды. Эсеңерде экен, тиги бир мезгилде төкмөлүк өнөрүбүз абдан ылдый түшүп кеткен э, бир жылдары таптакыр. Эми мындан кийин төкмөлөр болобу болбойбу деген да суроолор пайда болгон да. Төрт эле акын калды деген эл арасында. Ошондой болуп калбы да, Эстебес, Тууганбай, Ашыралы Айталиев ушулар эле калып, анан кийин чоң маселе жаралып, анан коомчулук абдан тынчсызданган туура. Анан акыркы 30 жылды алсак, адаят да ошондой абалда калды да. Туура. Эми чыгармачыл адам болгондон кийин, баягы дээринде болгондон кийин ал заман кандай болгонуна карабай жаза берет. А бирок өзү ал акын чыгармачыл адам көрүнүш үчүн акынбы, жазуучу кандайдыр бир адай аянтча керек да. Туура. Ошол нерсе бизде жок болуп калган. Акыркы жылдарда ошол адай аянтчаны түзүү үчүн Улуттук Жазуучулар Союзу да аракет кылып атат. Анын ичинде фонддордагы Чынбай Турсунбеков атындагы фонддагы ошол акындар үчүн ошондой аянтча түзүп берди десек болот. Быйыл 3-үнчү жылы өткөн жатат буюрса. Буга чейин 2 жыл өттү. Мындай коомчулуктун кабыл алганы, катышканы мындай жаман болгон жок, көз карашы түз деп айтсак болот. Ошол эле мезгилде акындар үчүн дагы мындай өзүн көрсөтүш үчүн жакшы мүмкүнчүлүк түзүлдү да, туурабы? Ал жерде
көлдүн жээгине барып ошол жерде бири-бири менен баарлашып атат, бири-бирин таанып алган акындар бири-бири менен таанышып атат. Ошол жаш акындар эле барбайт, аяка улуу муундагы акындар да баргандан кийин мындай өз ара кадимкидей баарлашуу болуп атат. Өзүнчө бул поэзия майрамына айланып атат да. Мен былтыр калыстар тобунун мүчөсү катары барып катышып келдим. Ошондо мындайча айтканда жаш акындарды мурда атын угуп анан өздөрү менен мындай сыртынан эле тааныш болбосо мындай тааныш эмесмин. Былтыр акындардын өздөрүн көрүп 10 акын жеңүүчү болгон. Баягы биринчи турда жеңишкен акындарды көрүп зыңыраган мыкты жигиттерибиз бар экен, кыздарыбыз бар экен. Мындай айтсак болот да, биздин кыргыз улуттук адабиятынын уушу кур эмес экен да. Кадимкидей ушул бир жакшы, мен өзүм катышпасам да, мындай калыс катары катышсам дагы ушундай жакшы сезимдер пайда болду. Демек буюрса биздин адабиятыбыз өнүгүү жолунда эле экен. Баягы кандай кыйынчылыктар болбосун, кандай замандар башыбыздан өтпөсүн, мамлекет тарабынан колдоо аз болуп жаткандыгына карабастан жаштар адабиятка ушундай ынтызар экени, анан ушул улуттук адабиятты көтөрөлү, өстүрөлү деген ниеттери бар экен да. Негизи эле кандай гана акын болбосун, анын чыгармасы элге таралса, эл окуса, эл билсе деген анын үмүт менен жазат да чыгарманы. Анан ошондой улуу муун адабият жаатында бышып калган, элге таанылып калган муун менен баарлашкан бул жаш муундар үчүн да өтө бир мындай кубантарлык, сыймык дагы, чыгармачылык эргүү дагы тартуулаган болуш керек э. Ооба. Ал эми жаш өзгөчөлүктөр буга чейин 18 жаштан 35 жашка чейин деп өзгөчөлөнүп келген, анан быйылкы жылдан тарта өзгөрүүлөр да кириптир. Мунун себеби тууралуу айтып өтсөңүздөр. Быйылкы жылга эми өткөн 2 жылкы конкурста сынакта ар кандай сунуштар болду, каалоо тилектер болду. Ошолордун баарын биз фонддун уюштуруу тобу, уюштуруу комитети ич ара талкуулап отуруп ушундай чечимдерге келдик. Быйыл жаш куракка, өзгөчөлүккө бир аз кененирээк алалы деп, буга чейинки 2 жылды конкурста 18 жаштан 35 жашка чейин деп чектелген болсо, бул жылы 18 жаштан 45 жашка чейин деп чек койдук. Андыктан 35 жаштан былтыр, мурдагы жылы 2 жылда 35 жаштан өткөн биздин акындарыбыз катыша албай аткан болсо, быйылкы жылга жакшы мүмкүнчүлүк түзүлдү да. Дагы бир өзгөчөлүктөр бул, биз өткөн жылы 2022 жылы 17 октябрда меморандумга кол коюшкан болчубуз. Бул жерде Чынбай Турсубеков атындагы фонд, Түрксой, түрк тилдүү мамлекеттердин маданий Түрксой, андан кийин Кыргыз улуттук жазуучулар союзу биргеликте, Евразия жазуучулар союзу биргеликте ошол меморандумга, келишимге кол коюп, быйылкы жылы ушул боло турган поэзия фестивалин эл аралык деңгээлге көтөрөлү деген ниетибиз бар, пландарыбыз бар. Бул поэзия фестивалына жай мезгилинде ушул сынактын финалдык бөлүгү ошол жерде да болот. Биздин Көгүл Тросковөл жээгинде ошол жогоруда айтып өткөндөй Акын Ысыкөл пансионатынын базасында өтөт. Бул жерге ошол жалпы түрк тилдүү мамлекеттерден дагы акындар, конок катары чакырылып, ошол поэзия фестивалына келип, биздин жергиликтүү жаш акындар менен, улуу муундагы акындар менен баягы бир жакшы бир аянтча түз берели деген ниетте отурабыз. Ошол жерде бири бири менен таанышып, маданияттарды түрк элдеринин маданияттары менен таанышып, мындай бир интеграция болот деген ойдобуз. Ошондуктан быйыл ошол поэзия фестивалына мындай эл аралык деген статусту берип атабыз да. Абдан сонун, анан Болотбек ага айтсаңыз, ошол Чынбай Акынович менен чогуу бир студенттик күндөрдү дагы чогуу бирге баштап, чогуу өткөрүп калдык деп айтып калбадыңызбы? Анан агайдын жеке өзүнүн ырларына, жеке чыгармачылыгына сиздин берген бааңыз кандай эле? Биз университеттин биринчи курсуна келген маалда Чынбай байкелер 4-курс экен. Ошол мезгилде булардын муунда мыкты акындар көп болчу да. Ошол эле Чынбай, Турсунбеков,
Ömürbek Телебаев, Кожагелди Култегин, Жетигер Саалаев деген, Султан Ырайев, баардыгы ушул Али Акмалиев, ушулар бир муун болуп окушту да. Биз келгенде баягы кыргыз филология факультети университеттин мындай даңазасы чыгып дүмкүлдөп турган мезгил экен. Ошол мезгилде Алатоо фестивали деген ушундай уюштурулчу. Ошол фестивалдын жеңүүчүлөрү болушуп бир топтору. Анан биз келгенде мындай чоң бир акындардын катарына баягы биз үчүн булар абдан чоң акын катары көрүнгөн да. Биз жаңы эле мектепти өтүп эле келдик да анан кийин биз үчүн абдан чоң таасир калтырып биз да ушинтип 3-чү 4-чү курска барганда ушинтип көзгө көрүнүп калат окшойбуз деген ниет менен баягы биз да эргип мындай шыктанганыбыз эсимде. Чыныбайдын өзүнүн чыгармачылыгы тууралуу айта турган болсок ошо университетти өткөндөн кийин эле менимче аспирантурада калды окшойт. Аспирантурада да мындай окуп туруп эле дароо эле кандидаттык диссертациясын жактап анан кайта эле ошол университетте мугалим болуп калды да. Жаш мугалим болду, жаш кандидат болду. Ал учурда ошо 28 деп атат, 28 жашында кандидаттыкты жакташ деген бул оңой нерсе эмес болчу. Себеби эми союз учурун билесиңер, талап күчтүү болчу. Ошондой бийик деңгээлде кандидаттык диссертацияны жазыш керек, анан кийин ошону жакташ керек эле да. Ошентип бул жагынан мындай алып караганда азыр ойлосом Чыныбай мезгилинен озуп жашаган экен да. Өзүнүн өзү менен курсташ, өзү менен баягы чогуу окуган чыгармачыл жаштарга караганда мындай эртерээк жетилип анан кандидаттыгын да жактап башка ийгиликтер адабияттагы мындай ийгиликтерге эртерээк жетишти да. Анан биринчи жыйнагы чыкты, экинчи ырлар жыйнагы чыкты. Акын катары алып карай турган болсок ошо биринчи экинчи жыйнагы менен эле элге таанылды. Негизи бизде азыр бүгүнкү күндө адабий сын аксап атат да. Ошон үчүн ошол мезгилде мындай сын атайын сын жазылбаган себептүү мындай иликте мындай чыгармачылыгы боюнча ар тараптуу иликтөө болбогон себептүү мындай биздин окурмандар канчалык деңгээлде экенин баягы мүмкүн билбеши мүмкүн, бирок биздин алдыңкы акындарыбыздын сап башында турат деп мындай коркпой эле айта берсек болот. Эң сонун болот ая. Негизи эми саясат кимди гана өзгөртпөйт деген сөз бар эмеспи? Чыныбай Акунович бул акын катары көпчүлүк өзүнүн чөйрөсүнө сиздерге мындай үлгү болуп келсе кийин саясатчы болгондон кийин кандай болду Чыныбай Акуновичтин? Чыныбай Акунович өзгөрдү негизинен дегендей. Өзү мындай адабиятта мындай кеп бар да. Кээ бирлер да айтат да, бул адам болбой туруп эле акын болуп алыптыр дейт да. Биринчи адам болуп туруп акын болсо бул башкача маселе да. Мен ойлойм, Чыныбай адам болуп туруп анан кийин акын болду да. Анан адам болуп туруп саясатка аралашты. Бул адам катары жетилип дүйнөгө болгон көз караштары калыптангандан кийин барып анан мүмкүн бир зарылчылык болду. Эми аны өзү жакшы билсе керек кандай эмне шарттар түрткү болгонунчу. Мен адам катары баягы калыптанып адам катары деп адамдык жагына мындай көп көңүл бурганым Али Акмалиев, Баршын дегендер менен чогуу окуду да. Андан башка деле көп курсташтар менен чогуу окуду. Анан бизнеске аралашып кетпеди кийин. Ушу бизнеске аралашып кеткен жылдары Алик тийишип кайсы чыгармачыл инсан болбосун ошолор абдан материалдык жактан абдан колдоду да. Бир мезгилде мына 90-чу жылдарда чын менен жашоо оор болчу. Кантип оокат таап жейм, кантип
bayağı balların da giyintem, içintem dege mesele çın menin gün tartibinde turgan bir mezgilleç. Al uakta çın bay mınday işker katarı özüm görsötüp kalgan da kolumda var ele. Akınlar aytılganda bir jakşı kep bar eken da akın bolu öz erken, adam bolu milletin. Eñ birinchi bul jaşoодо adam bolu керек деп. Демек ошондой мындай улуу ишти баштагандыгы үчүн бүгүнкү күндө ал калтырган жолду улап жатабыз да. Анан негизи эле жаштарга болобу, акындарга болобу, кайсы гана тармакта болбосун, эми бүгүн материалдык жашоо астыга чыгып атпай, анан бул фонд боюнча сөз кылсак, негизинен канча акча бөлүндү, бул жаккачы байге фонду канча бөлүнөт, кандай ала алат, кимдер ала алат дегенеңди. Бул сынак жарыялагандан баштап ошо 3 үйүнөн быйыл 3-чү жыл байге фонду 200 000 сомду түзөт. Чынай Турсубеков атындагы адабий сыйлык бул премия десек болот. Лауреат болгон адам 100 000 сом менен сыйланат, анан калган 100 000 сом орундарга бөлүнүп берилет, номинацияларга да бөлүнүп берилет. Биринчи, экинчи орун, анан ар кандай номинациялар болот. Бул конкурс боюнча да кененирээк айта турган болсок, 15 майдан баштап, 15 марттан баштап 15 майга чейин биринчи этап болот. Бул ошол аралыктын ичинде жалпы катышууну каалаган акындарыбыз, инсандарыбыз 3w.turzumbekov.kg сайтына кирип, ошол жерде арыздык форма бар. Бул форманы толтуруп, өзүнүн чыгармаларын тиркесе болот. Быйыл биздин жолу боюнча 10 ашпаган чыгармасын жөнөтүшү керек. Анан 15 майдан кийин дагы бир жакшы өзгөчөлүк бар биздин бул сынакта. Калыстар тобу түзүлөт, 5 адамдан бир адам төрагасы болот. Бул финалдык бөлүккө чейин калыстар тобундагы ачка жарыяланбайт. Анан катышуучулардын дагы аты жөнү калыстар тобуна жарыяланбайт. Биз келип түшкөн арыздарды уюштуруу комитети иштеп чыгып, жолого дал келген, лайк келген катышуучулардын арыздарын, чыгармаларын номер коюу менен белгилеп, калыстар тобуна жөнөтөбүз. Мындай айтканда, калыстар тобу чыгарма менен таанышып окуп жатканда автор ким экенин билбейт. Эң соң купия сыр боюнча калат, ошол негизинде анан баалоо берилет. Баалоо негизи 3 критерийде болот. Бул биринчиси поэтикалык форманы билүүсү, тили, техникалык чеберчилиги болот. Экинчиси бул кыргыз тилинин нормаларын сактоо. Анан үчүнчүсү ошол чыгарманын таасирдүүлүгү, образдын айкындуулугу, ачып берүүсү болот. Мына ушул 3 баалоо критерий менен калыстар тобу баалап, анан быйылкы жылга биз ошол 5 финалистти аныктап берет. 5 финалистти биз жайында ошол 29 июндан 2 июлга чейинки аралыкта өтө турган Көл жээгиндеги эл аралык поэзия фестивалына, Жылдыздуу жээктен аталыштагы поэзия фестивалына жолдомо беребиз. Ошол поэзия фестивалында финалдык бөлүк болот. Ал жерде биздин финалисттерге поэзия фестивалынын алкагында 30 минуталык убакыт берилет. Бул 30 минуталык убакыттын ичинде финалисттер, катышуучулар өзүлөрү жөнүндө маалымат бериш керек, чыгармаларын окуп берет өзүлөрүнүн. Анан суроо жооптор болот калыстар тарабынан, калыстар тобу тарабынан, көрүүчүлөр тарабынан. Мындайча айтканда өзүнүн бир 30 минуталык адабий кечесин өткөрөт десек да жаңылышпайм да. Көл жээгинде. Ооба, анан ал жерде жеке эле бул поэзия фестивали менен чектелбестен биз былтыр баштаганбыз. Жогоруда сиз айтып өткөндөй Чынай Турсунбековдун мындай барандуу, байсалдуу басып өткөн жолун чагылдырган Мен дүйнөгө баланын көзү менен карайм аттуу эскерүү китеби жарыяланган болчу. Бул жерде ошол Чынай Турсунбековдун жакын саналаш адамдары, замандаштары, калемдештери эскерип жазып кеткен жакшы бир китеп жыйнак чыккан болчу. Бул ошол китептин негизинде эссе жазуу конкурсундагы жарыялаганбыз былтыр. Ал жерге дагы бир 100 ашык арыз келип түшкөн болчу. Ичинен 12 финалист тандалып, Ысык Көлдүн жээгинде ошол поэзия фестивалынын алкагында дагы анын финалдык бөлүгү өткөн болчу. Ал жерден дагы жеңүүчүлөр тандалган. Мына быйыл дагы ошол сынакты көчө 1 апрелден баштап жарыяладык. 1 апрелден баштап 20 майга чейин дагы катышуучулар өзүлөрүнүн арыздарын жөнөтөт. Анан жайында боло турган Ысык Көл жээгиндеги поэзия фестивалында, Жылдыздуу жээк поэзия фестивалында ошол поэзия сынагынын финалисттерин дагы, эссе жазуу сынагынын финалисттерин дагы алып барып, анан ошол жерден
финалдык бөлүктөр өтөт да. Поэзия сынагында айтып калбадыңыз, оңго чейинки чыгармасын тиркейт деп. Анан ал эч бир тема алдын ала берилбейт. Каалаган акын каалаган чыгармасын эркин темада бере берет, э? Ооба, эркин темада берет. Биз былтыр ошол калыстар тобу экинчи этапта өтүп атканда катышуучуларга тема берген болчубуз. Ошол Чынай Акынчытын өзүнүн Жылдыздуу Жээк деген жакшы бир чыгармасы бар. Бул поэзия фестивалынын аталышы да ошол Жылдыздуу Жээк деген чыгармадан келип чыккан. Анан биз ошол финалисттерге дагы Жылдыздуу Жээк деген теманы берип, ошол теманы ачып бериши үчүн акындарга тапшырма берилген болчу. Өзлөрү чыгарма жаратып, анан элге тартуулап берген. Эми быйыл ал ошол экинчи этапта поэзия фестивалында дагы чечилет, тема беребизби, бербейсизби, аны калыстар тобу өзлөрү чечет. А биринчи этапта болсо катышуучулар 10го жетпей, 10дон ашпаган өзлөрүнүн чыгармаларын эркин темада тартуулайт. Эң сонун анан элге дагы толуктуу иретте маалымат берип өтөлү. Буга чейинки жарык көргөн чыгармаларды сунушташса болобу акындар? Же жаңы чыгармалар бу, мисалы басмадан өткөн, китеп болуп чыккан, же журналдардан, газеталардан чыккан чыгармалардын буга чейин бизде чектөө жок, чектөө жок, бере берсе болот. Бизде бир гана чектөө бар, бул Чынай Турсунбеков атындагы адабий сыйлыкты алган адам, лауреат болгон адам гана катыша албайт. То есть биринчи жылы бул Бердибек Жамгырчиев болгон, экинчи жылкы лауреатыбыз болсо Нуркыз Рыскул кызы болгон. Бул адамдардан башкасы жалпы катышып өзлөрүнүн баягы күчүн сынаса болот да. Абдан сонунан да ыраазычылык билдиребиз. Балким сиздердин дагы катышуучуларга, же болбосо ушул ыр сүйүүчүлөргө дагы айта турган сөзүңүздөр, же болбосо ушул сынакка катышуу үчүн чакырып өтөт болушуңуздар керек. Эми бул Чынай Турсунбеков атындагы фонд тарабынан уюштурулуп жаткан ушул поэзия сынагына, адабий жаатында эссе жазуу сынагына дагы жалпы биздин ушу адабият сүйүүчүлөрүн, поэзия сүйүүчүлөрүн активдүү катышууга чакырып кетмекчимин. Бул жогоруда болуп айткандай биздин жаш акындарыбыз үчүн эң жакшы мүмкүнчүлүк, өзүн таанытып, өзүнүн чыгармаларын элге жайылтууда жакшы аянча түзүп берип атабыз. Андыктан чамдаңыздар, активдүү катышып, жеңүүчү болуп, ошо Чынай Турсунбеков атындагы сыйлыктын лауреаты болгонго болгон мүмкүнчүлүк бар, күчүңүздөр чыгарыңыздар демекчимин. Болот элек сиз. Мен да ушу чыгармачыл жаштарга ийгиликтерди каалайм, анткени бул адайы аянчадан чоң мүмкүнчүлүк берет аларга. Эми күлүктөн күлүк оссо төрт аягы тыпырайт дейт, анысы кандай? Мындай өзүн көрсөткүсү келсе, ким өзүн көрсөткүсү келсе, өзүн тааныткысы келсе, ушу сынакка карата атайын эле мындай эми бир жыл сайын боло турган билгенден кийин даярданып келатат болуш керек сөзсүз түрдө. Мен ушул сыйлыкты алам деген ойдо атайын чыгармаларын жазып келаткан болуш керек менин оюмча. Анан ошо эң мыкты чыгармаларынан тандап туруп бир 10 жиберсе эми мүмкүнчүлүк бар да. Менимче калыстар тобу мындай калыстык менен карап жакшы чыгармаларды баалап жакшы акындарды тандайт деген ойдомун. Эң сонун. Анан ийгиликтерди каалайм. Негизинен эле жаштар арасындагы бир жакшы адабий сынак да болуп калды бул жаштар арасында. Анан учурда төбөсү көрүнүп калган ушул эле Бердибек Жамгырчиев, Нургуз Рыскул кызы сыяктуу, эгер ушул адамдардын багындырган бийиктиктерин сиздер да багындырам десеңиздер, ошондой бир чоң чыгармачыл адамдар менен биргеликте ушундай чоң бир фестивалга катышам десеңиздер, анда Чынай Турсунбеков атындагы атайы фонддун өздүк баракчалары бар, социалдык түйүндөрдө ошолорго өзүңүздөрдүн билдирүүлөрүңүздөрдү кантыктырып, жана дагы толук маалымат алып, анан өзүңүздөрдүн чыгармаларды жайгаштырсаңыздар болот демекчибиз. Биз келген кадырлуу меймандарыбыз, конокторубузду дагы бир ирет эсиңиздерге сала кетсек. Ооба, ал эми сиздерге ыраазычылык билдирүү менен сиздер менен коштошобуз. Ал эми алдыдагы сынакты, алдыдагы жакшы бир пландарды мыкты деңгээлде өткөрүп алышыңыздарга чын дилден тилектешпиз. Ал эми келген конокторубузду дагы бир ирет эске салып өтө турган болсом, акын, адабий серепчи Болотбек Таштаналиев агайыбыз, ошондой эле Чынай Турсунбеков атындагы фонддун өкүлү Нурлан Абдыгулуулу бүгүн бизде конокто болду. Ал эми биз көрсөтүүбүздүн жүрүшүн алдын көздөй улантып берели, бир нече мүнөттөн кийин эле кайрадан ушул студиядан кез келебиз.